Кумтөр: корукту кемиткен келишим. Илбирстердин мекени. Кыргызстан менен Центерра стратегиялык келишим деп аталган документке кол коюшуп, Кумтөр алтын кенине байланышкан талашка биротоло чекит коюлду. Ал документке караганда, Центерра Кумтөр алтын кенине дагы 16 000 гектар жерди кошуп алат. Тараптар негизи мындай макулдашууга 2009-жылы эле жетишкен, бирок кийин өкмөт кошумча жер берүүгө көңүлсүнбөй турган. Архивдик документтер менен картаны кылдат иликтеп чыккандан кийин, Кумтөр алтын кенинин аянтын кеңейтип берүү үчүн Сары Чат, Ээр Таш коругунун түндүк тараптан өтчү чеги кыйла кыскартылганы маалым болду. Чек арасын өзгөрткөндөн кийин Петров мөңгүсү толугу менен коруктун сыртында калды. Бул табигый комплекстин уникалдуулугу ушунда: ал жерде Кызыл китепке кирген саны 20га чамалуу илбирстер жашайт. Ага карабастан, өкмөт алтын кендин пайдасына деп коруктун чеги өзгөртүлүп кеткенин моюнга албай келет. Иштин чоо жайы. 1994-жылы өкмөт Кумтөр алтын кенине 10 070 гектар жер бөлгөн. Мунун ичине борбордук карьер, алтын казып алуучу негизги жер, түштүк батыш капталындагы карьер, фабрика, техникалык кызмат көрсөтүү жайы, иштегендер жашаган айыл жана уу зат калдыктары сакталган жер кирет. 1995-жылы алтын кендин түндүк тарабында Сары Чат, Ээр Таш коругун түзүшкөн. Максат — бул жердин кайталангыс табигый байлыгын сактап, коргоп калуу, камкордукка алуу болчу. Табигый комплекс жаңы түзүлгөндө ага бөлүнгөн жалпы аянт 72 060 гектарды түзгөн. Ал кезде Кумтөр алтын кенине тиешелүү аймак менен Сары Чат, Ээр Таш коругунун ортосунда эч кандай талаш тартыш жок, биринин аймагы экинчисине кирип кетпей, өз өзүнчө турган. Сары Чат, Ээр Таш коругу өзгөчө коргоодогу табигый аймак катары түзүлгөн. Ал жерде эч кандай чарбалык иштер жүргүзүлбөшү керек: мал жаюуга, имарат салууга, жол курууга, геологиялык чалгындоо иштерине, кен байлыктарды казууга дагы башка иштерди жасоого уруксат жок. 2009-жылы өкмөт Кумтөр алтын кенинин аянтын кеңейтүү үчүн мурдагы бөлүнгөн жерге дагы кошумча 16 330 гектар жер бөлүүгө макулдук берген. Анын натыйжасында алтын кендин жалпы аянты 26 400 гектарга көбөйдү. Ал үчүн концессиялык келишимге кол коюшкан. Жаңы жердин эсесине Кыргызстан Центеррадан кошумча акцияларды алган. Компаниядагы мамлекеттин үлүшү мурдагы 15,66% ордуна 32,75%га көбөйгөн. Ушул кезге чейин талаштан башы чыкпаган маселе ушул учурдан башталды. Алтын кендин аянтын кеңейтүү үчүн мурдагы чеги корук жайдын ичине кирип кеткен. Коруктун 1995-жылкы чеги. Сары Чат, Ээр Таш коругу өкмөттүн 1995-жылдын 10-мартындагы номер 76-токтому менен уюштурулган. Расмий документте жаратылыш коругунун түштүк чеги Петров мөңгүсүнөн деңиз деңгээлинен 3983 метр бийиктиктен башталып, андан ары Сары Чат дарыясынын башталган жеринен уланып кетери так көрсөтүлгөн. Ушул тапта мамлекеттик органдар атайлап эле ушул пунктту айтпай кыйгып өтүүдө. Коруктун 2009-жылкы чеги. 2009-жылдын 5-июнунда Кыргызстан өкмөтү Сары Чат, Ээр Таш коругунун түштүк чегин өзгөртүү тууралуу номер 356-токтомун кабыл алган. Документте көрсөтүлгөндөй, концессия чегинде Кумтөр алтын кенинде казуу иштерин жана геологиялык чалгындоо жумуштарын мындан ары өнүктүрүү максатында ушундай документ кабыл алынган. Ушул тапта коруктун түштүк чеги Петров мөңгүсүн айланып өтөт. Тагыраак айтканда, коруктун чеги Петров мөңгүсүнө чейин жетип, анын чыгыш чегиндеги деңиз деңгээлинен 4901 метр бийиктиктеги чогуу аркылуу өтүп, андан ары 4600 метр бийиктиктеги чоку аркылуу түз уланып батышка кетет да, деңиз деңгээлинен 4561 метр бийиктиктеги чокудан Сары Чат дарыясынын башталышына жетип токтойт. Ушул эле чек өкмөттүн 2013-жылдын 1-февралындагы номер 48-токтомунда бекитилген. Кумтөрдүн картасы. Ондогон карталарды изилдеп көрүп, Сары Чат, Ээр Таш коругунун чегинен өзгөрүшү 2013-жылы Кумтөр алтын кени жарыялаган картада так көрсөтүлгөнүн баамдаганга болот. Картада ачык көрүнүп тургандай, коруктун 1995-жылдагы чегине кирген жердин бир бөлүгү концессиялык аянтка кошулуп кеткен. 2009-жылы жаратылыш комплексинин аймагы Кумтөр алтын кенинин аянтына карата түздөлгөн. Бул карта 2013-жылы Кумтөр Оперейтинг компаниянын буйртмасы боюнча иштелип чыккан, компаниянын сайтындагы биотүрдүүлүк бөлүмүндө жарыяланган. Биздин өтүнүчкө жооп кылып, Кумтөрдүн пресс кызматы карта жарыялаганга чейин Кыргызстандын мамлекеттик кызматтары менен макулдашылганын, ошентсе да маалыматты ырасташ үчүн компанияга расмий түрдө кайрылуу керектигин билдиришти. Ушул аңгемеден кийин карта компаниянын сайтынан алынып салынып, жарыя кылууга берилчү шилтеме өзгөртүлдү. Азаттыкта мурда жарыяланган картанын көчүрмөсү бар. Анткени менен ал картаны 2017-жылы жарыялаган Кумтөрдүн сайтындагы башка документтен тапса болот. Кумтөргө коруктун канча жери өтүп кетти? Азаттыкка расмий адамдардын колу коюлган бир нече документтер, ошондой эле мамлекеттик комиссиянын отчету бар. Алардын баары Кумтөрдүн концессиялык аянтына коруктун 4380 гектар жери өтүп кеткенин ырасташат. Жогоруда белгилегендей, 2009-жылдын 5-июнунда өкмөттүн Кумтөрдүн казуу иштерине жана геологиялык чалгындоо жумуштары үчүн Сары Чат ээр таш коругунун чегине өзгөртүүлөрдү киргизүү тууралуу токтому чыккан. 9-сентябрда өкмөт мамлекеттик органдарга тиешелүү тапшырмаларды берген. Ошондон 2 күндөн кийин Курчап турган чөйрөнү коргоо жана токой чарба мамлекеттик агенттигинин статкатчысы Абдымиталип Чыңкожоев өкмөткө жазган катында жасалган иштер тууралуу мынтип билдирген: «Өкмөт токтомун аткаруу максатында Сары Таш ээр чат мамлекеттик коругунун түштүк чегине өзгөртүүлөр киргизилди жана 4380 гектар жер участогу Кумтөр Оперейтинг Компаниге берилди». 2011-жылы 25-майда жаратылыш ресурстары министри Замирбек Эсенаманов өкмөткө кат жазып, Сары Чат ээр таш коругунун жаңы чегин макулдашууга каршы экендигин билдирген. Центерра Голд компаниясынын концессиялык аянтына 4380 гектар жердин кириши туура эместигин белгилеп, каршы чыккан. 2012-жылдын 3-майында Айлана чөйрөнү коргоо жана токой чарбасы мамлекеттик агенттигинин директору Сабир Атажанов Центерра менен келишимди изилдөө боюнча убактылуу депутаттык комиссиянын төрагасы Садыр Жапаровго кат жазып, 2009-жылкы өкмөттүн токтомуна ылайык Кумтөр алтын кениндеги иштерди көбөйтүү максатында мамлекеттик коруктун аймагынан Кумтөр Оперейтинг Компанинин керектөөсүнө 4380 гектар жер ажыратылды деп билдирген. Соңунда мамлекеттик коруктун 4380 гектар жери Кумтөргө бөлүнүп берилгенин 2013-жылы мамлекеттик комиссияда ырастады. Комиссия Кумтөр алтын кен компаниясынын Кыргызстандын мыйзамдарын кантип сактаганын иликтеген болчу. Өкмөттүн позициясы. Өкмөт азыр бир тараптуу бекем позицияны карманып, коруктун эсебинен бир карыштай жер Кумтөргө берилген эмес деп отурат. Ушундай эле позицияны тийиштүү мамлекеттик түзүмдөрдүн өкүлдөрү сентябрдын башында Кумтөр алтын кенине депутаттар тобу барган учурдагы маалымат жыйынында ырасташты. «Биз мамлекеттик коруктун чегине жана концессиялык аянтка бир да өзгөртүү киргизген жокпуз. 1995-жылкы чек өзгөрүүсүз сакталып турат», — деп ырастады Кыргыз токой аңчылыкты уюштуруу мамлекеттик ишканасынын директору Сабырбек Чукунбаев. Ага чейин, тактап айтканда, 2019-жылдын 27-августунда өкмөт Центерра Голд компаниясы менен стратегиялык келишим күчүнө киргенин жарыя кылды. Ошентип, Министрлер Кабинети Кумтөр алтын кенинин аянты 26 000 гектар экенин ырастап, Сары Чат ээр таш коругунун чегин бекитти. Жаңы аянтта кен казуу иштерине уруксатты өкмөт мурдараак берген. 2019-жылдын 3-июлунда премьер министр Мухаммедкалый Абылгазиев мамлекеттик маанидеги кен казыла турган жерлердин реестрин бекитти. Ага ылайык, Кумтөр алтын кенинин аянты 26 320 гектар жерди түзөт. Маалыматтар Азаттык.kg сайтынан алынды. Кем акыл болсок, эң элеңе кечиргин бизди, жерене. Онтосоң дагы сездирбей окшошсуң тууган энеге. Таш талкан кыла баштадык так салып бүтүн денеңе. Бастырбай жерин сактаган бабабыз Манас шер эле. Манасты тартпай урпага майдаланып эмеле. Түшкөнсүп бара жатабыз түбү тешилген кемеге. Картаны карап таң калам, канбектер үчүн арданам. 40 байталга жер саткан кече кыйындар чыккан сандаган. Аралап көрсөк, канча айыл анклав болду жайнаган. Бир табак плов алып келип. Билермандардын алдаган, үзөңгү кушту сатышып, 3 жылы катар чардаган, коңшунун туулган күнүнө каркыра төрдү арнаган. Айткылачы, эл жерди сактаймын деген бар бадам. Жайлоодон бери төрдү алды, жайыктан ысык көлдү алды, Кумтөрдүн кунун куа албай, кум кылып алтын белди алды. Аялың деле сатпасаң, айтчы эми, сатар нең калды? Сандыгын саткан алкаштай да саткыла, жалгыз кен калды. Белгилүү пайда зыяны бектер бай, бирок эл жарды. Ала Тоо бүтүн болуп кан, ажалдың издеп огучкан. Алакандай жер үчүн кечең аталар тынбай согушкан. Урпагын ойлоп бабалар биз үчүн курман болушкан. Намысы жоктор, уксаңар, сиз үчүн курман болушкан. Азыркылар акылдуу, талашып жүрбөй, жерлерин белекке берип коюшкан. Жер алды толгон кен байлык, жашайбыз байлык үстүндө, а бирок неге кедейбиз? Карызын доолайт бүт дүйнө. Жылмайып койсок, конок деп чакырып алып, 3 күнгө кетирең албай эсоп. Азыр болбой калдык тискинге. Ар жерди саттык казууга, ат минерлер топтошуп, экиге бөлүп айылды, элинин ичин козгошуп, талаа түз калды тытылып, зордукталган кыздардын көйнөгүнө окшошуп. Манасты тапкан эл элек, мансапка көппөс кең элек, жайнамаздай жер үчүн жан курман кылган шер элек. Желкеге чапчуу душманды жериме келсе тебелеп, азыркы биздин баатырлар акчаңды кармап келе деп, күңк этпейм тигил Манастын күмбөзүн казсаң деле деп. Көбөйүп барат карызыбыз таң, ал эми кантип төлөнөт? Төрөлгөн ар бир наристе карыз болуп төрөлөт. Карындан чыккан баланын кашында турсак, төлө деп. Манастын урпагыбыз деп бизге мактана берип не керек? Келечегин балдардын сатпай койсок, не болот? Ушулардын ырысын казбай койсок, не болот? Жер эне коюнун ар кимге ачпай койсок, не болот? Кен дагы бышыбы жетилсин, шашпай койсок, не болот? Айтайын Кумтөр жөнүндө айлантып сөздүн өңүтүн: 30% Канада, 70% эл үчүн. 10 жыл иштейсиңер деп олчойтуп түздүк келишим. 10 жылдан ашты токтобой, ойрон болду эмикиң. 33 эле пайызы, о кыргызым, сен үчүн. 67 пайызга Канада көрөт жемишин. Тоготпойт элең эч кимди толтуруп койгон жеңичин. Абакка камап салдыңар, аткарам десе эл ишин. Ким кылса дагы кыянат, башына жетет кыямат. Жер асты дагы уктатпай да, жегениң үчүн кейсин. Түкүрүп басып эл кетер түрмөдөй болгон бейитин. Элибиз делең аз санда, жерибиз делең аз санда, акылы жетпей жатышат аз элең элди бакканга. 1,5 миллиард кытайлар, таң калам жашап жатканга. Антивирус жокпу жаң азыркы биздин баштарда? Абалтан бери биздин эл алтынсыз жашап жатканда, келишим түзөң албаса, Кумтөрдөй кылып казганда, казышып алмак өздөрү, калтырсак урпак жаштарга. Бир керек болор урпакка биз жеген карызды жапканга. Абалтан бери эл айтат, акылга салып бек айтат, алтын эмес, ден соолук биринчи байлык деп айтат. Акылдан өткөн асыл сөз ал сөздүң айткан бабалар. Макалдын баркын билеби мазгиси чийки чалалар? Алтындан чыккан суусунан куурады гүлдүү талаалар. Тубаса мунжуу төрөлгөн турмушта далай бала бар. Башкалар казган алтындан басылдый беле сагаалар? Кыргыздын ар бир айылына курулсун жиндиканалар. Өзүңдүн катын балаңды өзгөдөн мурун ала бар. Атпай журт жинди болгон соң, алтындын баарын талап ал. Мунжу балдар төрөлүп чолок болсо мейлиби, оңуптасың иштебей олок болсо мейлиби, ичиңден чыккан наристе сокур болсо мейлиби, бузулуп жыдып териси котур болсо мейлиби, иш кылууга аңалы жок жалкоо болсо мейлиби, ата энесин сыйлабас аңкоо болсо мейлиби, тубаса майрык буттары аксак болсо мейлиби, ордунда болбой акылы акмак болсо мейлиби. Мейлиби, үч кол чыгып ийнинен артык болсо мейлиби, тубаса тилин чайнаган тантык болсо мейлиби, тең тушунан кем болуп бечел болсо мейлиби, кетпес оору жабышып кесел болсо мейлиби, арыңа келчи, эй, кыргыз, анткени Манас атаң да. Эртеңин саткан тыйынга мен элиме кейип жатам да. Алтынды сатам деп жатып, баркыңды саттың базарга. Көп азап тартат сен үчүн да көрдөгү жети атаң да. Бир коро койдун ичинде ириги болот экен да, бир айыл элди чириткен чириги болот экен да. Бир коро койдун ичинде жүндүүсү болот экен да, бир районду сасыткан жиндиси болот экен да. Бир коро койдун ичинде өпкөсү болот экен да, бир өрөөндү бүлдүргөн бир көкмээси болот экен да. Имерилип арсылдап ит дагы коргой чарбагын, итчелик болбос акылы ириктер болду арманым. Кой деген сөздүн угабы, коктуну сатып тынабы? Манасты тапкан кыргыздан маңкурттар дагы чыгабы? Андайды багып өстүргөн да атасына жетсин убалы. Эл жерин сатты тентеге, эси жок болду эркеге. Каздырам десе төрүңдү, каздырам десе көрүңдү, катын деп билет эл сени. Эмне болот, билбеймин да, эгемен элдин эртеңи. Эси жоктордун эмискен эненин кайран эмчеге. Кандай деп айтсаң эп болот, арсызга эмне деш болот? Чырылдап бала коргогон чымчыкта деле эс болот. Өзүнүн тууган баласын өсөрсө, чочко жеп коет. Уулунун сатсаң ырысын, ушундай эле кеп болот. Келаткан алтын муундар, керемет кыздар, уулдар, өзүңөр калыс болгуладан, өзөктөн айтар муңум бар. Канатына калкалап калкын ойлойт кыйындар, өз короосун талкалап өзөктөн чыгат зулумдар. Акыйкат сот, бул убакыт өз баасын берер кылымдар. Чоң казаттан ок кучкан чоронун көбүн жоктойбуз, кайран Манас жогунан кайгырып ыйлап боздойбуз. Мээсинен акыл кирбеген, мекендин баркын билбеген, абыке менен көбөштүн балдары калган окшойбуз. Өмүрдө жалгыз көчөбүз, өлөбүз, бир күн өтөбүз. Жарык чач элге шам болуп жаныппыз, бир күн өчөбүз. Алтының кошо көмүлбөйт, ал жайда пара берилбейт, бир күнүң ак кепин менен кетебиз.